Элдер Баракан уулу дарбыз сатып алуу үчүн атайын борборго ысык көлдөн ата артып келген. Ал түштүктүн күнөстүү талааларында өстүрүлгөн жемиштер даамдуу болгондуктан көлдүктөр арасында суроо талапка ээ дейт. Ошондуктан дароо эле 3 тонна сатып алып, көл өрөөнүнө соодалаганга жөнөтүп жатыптыр. Лабораториядан текшерип беришти. Муну мен сатып алдым азыр бияктан. Жакшы чыкты. Мен ысык көл областында арбуз сатам өзүм. Бияктан алып барам. 3 тонна алып барып сатам азыр биякта лабораторияга текшерттик, жакшы чыкты. Эчтеке кылбай эле ала бергиле, жакшы, арбуз жакшы экен. Текшерттик. Учурда Аксынын Кызылжар айылынын дарбыздары бышып, өлкөнүн базарларында кеңири сатылып жатат. Дарбыз негизи аба ырайы ысык болуп турса, 90 күндө таза бышып калат. Дыйкандар анын бышканын чертип көрүп же сырткы кабыгынын түсүнөн эле билишет. Анан дарбыздын бышканын айта турган болсок, мисалы үчүн жеңилирээк дүркүлдөсө, значит, иши таза бычкан да. А бышелек дарбыз нык болот дагы, минткенде мындай даңгылдабайт да. Аппараттар менен текшерип, нормага чыгып атат. Жакшы алышып атат алар дагы. А мурунку текшергенде каяктын дарбыз экен, начар чыкты деп көп клиенттер корккондон, азыр магазиндер дагы бардык аппараттар менен алып келишип атат да, аппараты менен алып кетишип атат. Сарыөзөн дүң жашылча базарына алынып келинген дарбыздар лабораторияда текшерүүдөн өткөндөн кийин гана сатууга уруксат берилет. Талапка жооп бериши үчүн курамындагы нитрат 60-тан ашып болсо зарыл. Эгер көрсөткүч жогору болсо, ден соолукка зыян экенин адистер эскертишет. Арбуздардын бардыгы Кызылжардан келип атат, Аксы районунан. Буга чейин Республика Тажикстандан келип аткан, Казакстандан келип аткан. Аларда эки жолу случай болду. Нитраттары биртике көбүрөөк болуп, биз аларга уруксат бербей, уже бир жума болуп калды. Кызылжардыкы сатылып атат, нитраттары жакшы эле чыгып атат, бардыгы эле незначительный и нормада чыгып атат. Күндө эрте менен келгенде текшеребиз, уруксат беребиз, анан булар место алышат. Эгер биз уруксат бербесек, место ошондой эле адистер керектөөчүлөрдү жол жээктеринде сатылып жаткан дарбыздарды алуудан оолак болууга чакырат. Анткени автоунаалардан чыккан уулуу заттарды дарбыз өзүнө бат эле сиңирет. Эреже боюнча соода жүрүп жаткан жер күн тийбегидей тосулушу зарыл. Чынара Нурсейитова, Гүлзада Абдрахманова, Бекназар Шермамбетов, Нью ТВ.